Президент Садыр Жапаров жогорку аскердик наамдарын ыйгаруу жөнүндө жарлыктарга кол койду. Баткен районунун Көктерек айылында чек арасында күйүп кеткен үйлөрдүн пайдалуу салынып, дубалдары жарым жартылай тургузулган. Азыркы тапта курулуш материалдарынын учурунда толук кандуу жеткирилбегенинен курулуш иштери токтоп турат. Баткен облусундагы жарандардын 37% коронавируска каршы эмдөөдөн өттү. Вакцинациянын натыйжасында илдетти жугузуп алгандар азайып жатат дешет дарыгерлер. Бул жана башка кабарлар топтому менен кенен тааныштырууну баштайбыз. Саламатсыздарбы? Алгач расмий кабарлардан. Президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 70-беренесинин 10-бөлүгүнүн 2-пунктуна ылайык жогорку аскердик наамдарын ыйгаруу жөнүндө жарлыктарга кол койду. Жарлыктарга ылайык Иманкулов Марат Муканычке генерал-лейтенант наамы, Өмүрәлиев Талайбек Барктабасовичке генерал-лейтенант наамы, Бекболотов Бакытбек Асанкалиевичке генерал-майор наамы, Шаршеев Уларбек Зарлыковичке генерал-майор наамы берилди. Баткен районунун Көктерек айылында чек арасында күйүп кеткен үйлөрдүн пайдалуу салынып, дубалдары жарым жартылай тургузулган. Азыркы тапта курулуш материалдарынын жетишсиздигинен курулуш иштери токтоп турат. Керектүү материалдар толукталса, ушул айдын соңуна бүткөрүү пландалган. Турак жайсыз калган жергиликтүү жашоочулардын бүгүнкү абалына Айжана Таштанова кызыгып көргөн. Чегара жанжалында Баткен районунун Көктерек айылынын тургундарынын да турак жайлары өрттөлгөн. Үй жайсыз калган 19 кожолук курулуш иштери бүткөнчө убактылуу чатырларда жашап келет. Учурда 5 үй бүлө атайын тигилген чатырда болсо, күз мезгили келип аба ырайы суута баштагандыктан калганы жаш балдары менен туугандарынын үйүнө көчүшкөн. Бирде эм 4-5 үй бүлө калганбыз, калганы туугандарга кеткен, туугандарда жашап атат. Суук да суук, кырбайсың, палаталар суук, жашоо кыйын. Ошого көчүп кетти деп ойлойм да. Өзүнчө. А биз болсо мынтип жашап атабыз эми чыдап. А суук түшпөй, кече суук болуп атат. Көрпөчөлөр өйүл болот. Тырышып жашап атабыз. Турак жайсыз калган жарандар жакынкы күндөрү жаңы конушка кирсек деп үмүт артат. Айрыкча карыялар түн ичинде чатыр суук болуп, кыйналып жатышканын айтышты. Күз кеп калды, эми башка жака барып жашашка үйүбүз болсо. Эсе мен чынтып отурат, бүтүп калат, бүтүп калат. Сен дары ичип бүтөт деп министр шөнткөн экен. Сууктан эле ушинтип урумчулганып эме кылып отурабыз. Жакшы элебиз ушинтип. Суук болгон күнү ушинтип табың айнып калат, анан болсо дагы жакшы болуп калат. Көктерек айылын калыбына келтирүү иштери ушул жылдын май айында башталган. Бүгүнкү күндө 19 үйдүн пайдубалы салынып, дубалдары жарым жартылай тургузулган. Курулуш материалдарынын өз учурунда келбей жатканынан улам, толук бүткөрүүгө мүмкүнчүлүк болбой жатат, дейт иш башкаруучу. Бизге азыр рабочулар бардыгы даяр, жумушчулар топтоо менен максаттан келген жумушчулар деле күтүп жатат азыр. Только биз материалды гана күтүп турабыз да. Азыр мына муну каракыла 3-4 үйдү ушинтип тургузуп койдук. Булардын да карказдары бар да, кошула турган, өзүнчө сайынтете турган. Ошо материалдары келсе болду уже. Жумушчулар жумуштоп көп. Бетте бир 20-30 бала күтүп жатат. Келсе толугу менен материаллар. Бир айда элдер кирет деген эми үмүт бар да, эми киргизебиз да Кудай кааласа. Күйгөн үйлөр түрк ишкерлери тарабынан калыбына келтирилүүдө. Курулуш материалдарынын өз убагында келбей жатканы жолдун алыстыгына байланыштуу. Ошентсе да сентябрь айынын соңуна чейин курулуш иштерин толугу менен бүткөрүп, ээлерине тапшыруу пландалууда. Өзү 140 үйдүн курулушу бул өтө чоң квадраттагы үй. Бул жүзүнө азыр биринчи биз уже Лейлек районунан башталган эле аны толук бүтүрүп бердик үй ээлерине. Турциядан келаткан 7 машина Өзбек Республикасына киргенге 2 күн болду. Кудай буюрса бүгүн чыгып калат деп турабыз. Ошо бул Баткен районундагы айылдарда 40 үйдү дагы уже сентябрь ичи баарын толугу менен бүтүрүп өз ээлерине тапшырабыз. Ушул тапта Лейлек районунун Максат айылындагы күйүп кеткен 100 үйдүн курулушу толугу менен бүткөрүлүп, таза суу менен камсыз кылуу жана жарыктандыруу иштери кызуу жүрүүдө. Мындан сырткары каргашалуу окуяда набыт болгон жарандардын үй бүлөлөрү үчүн 36 үйдүн курулушу аяктап, жакынкы күндөрү ээлерине тапшыруу каралган.
Айжан Аташтанова, Медербек Айдыралы уулу, Алтын Бешик жаңылықтары. Жетинчи сентябрга карата коронавирусту жугузуп алгандарга караганда илдетти жеңгендер көп катталды. Жаңы учур 100 болсо, 121 киши илдетти жеңди. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Соңку суткага карата катталган жаңы учурлардын көбү Борбор каалада 40, Чүй облусунда 26, Ош облусунда 3, Талас облусунда 3, Нарын облусунда 2, Ысык Көл облусунда 19, Жалал Абад облусунда 3, Баткен облусу 5 адамдан илдетти алган. Сутка ичинде көбүтүн 9 илдетинен өлкө боюнча 3 бейтап каза болду. Ошол күндөрү ооруканаларда коронавирустан 788 бейтап, амбулатордук түрдө 1000ден ашуун бейтап дарыланууда. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 176682 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 170745 киши айыгып чыкса, 2557 адам каза болду. Программабызды улантабыз. Баткен облусундагы жарандардын 37% коронавируска каршы эмдөөдөн өттү. Вакцинациялоонун натыйжасында элдетти жугузуп алгандар азайып жатат дешет дарыгерлер. Кечээ 6 сентябрга карата облуста COVID-19 менен 1 учур катталса, бүгүн жаңы 5 учур катталды. Алардын ичинен 4-ү Баткен районунда болсо, калган 1-ү Кадам жай районунда. Ушул тапта жерлерде мобилдик бригадалар эмдөө иштерин жүргүзүүдө. Алтынай Жусупова Баткен шаарындагы мектептердин биринде 47 жылдан бери мугалим болуп эмгектенет. Ал бүгүн COVID-19га каршы вакцинанын экинчи өлчөмүн алганы келди. Айтымында вакцина алган соң эч кандай коркунучтуу белгилер байкалган эмес. Мындан улам мугалим жара андарга кайдыгер болбой, эмдөөдөн өтүүнү сунуштайт. Адам коркпош керек. Эгер коркуп, анан баягы WhatsApp'тан чыккан жалган сөздөргө ишенсе, келгенден кийин адамдын давлениясы көтөрүлүп, титиреп калтырап калат. Эчтекени ойлобош керек. Келип өзүнүн ден соолугу үчүн вакцинанын биринчи экинчисин алыш керек. Азыр 21 күн болду, азыр экинчи вакцинаны алып турган учурум. Эчтеке эмес, оорутпайт, эчтеке кылбайт. Ден соолугу үчүн Баткен элим, балдар, кыздар, энелер, эжелер, бардыңыздар, алыңыздар. Облыс аймагында соңку суткага карата коронавирус менен 5 жараан катталды. Аймактарга алып караганда Баткен районунда 4, Кадам жай районунда 1. Дарыгерлер тажы илдетин жугузуп алгандардын саны күндөн күнгө азайганын белгилейт. Мунун себебин вакцинациялоо менен байланыштырышат адистер. Азыр бар түшүнүп эле уже эмдөөлөрдү алышып атат. Мугалимдер толуккандуу алып атат. Медиктер толуккандуу алып атат. Биз ошол жергиликтүү бийликтер менен чогуу бирге жумуштарды алып барып атабыз. Азыр эми COVID боюнча эпидемиологиялык кырдаал областта туруктуу. Туруктуу деп айтып кетсек болот. Мына менде 6-сыга маалымат бар. Бир эле учур катталган Баткен областында. Кадам жай районунда бир эле учур, суткан ичинде бир эле учур катталган. Баткен облусу вакцинанын 3 түрүн колдонууда. Кытайдын Sinopharm, Улуу Британиянын AstraZeneca жана Казакстандын CovAX вакцинасы. Дарылар жетиштүү өлчөмдө болуп, шартка ылайык сакталууда. Бүгүнкү күндө жараандардын эмдөөдөн өтүүсү буга чейинки айларга салыштырмалуу жанданганын дарыгерлер айтат. Вакциндер бизде жетишерлик санда бар. Sinopharm бар. Туура AstraZeneca деген Казак вакцин деген ушундай вакциндер келген. Вакциндер бизде толук жетишерлик санда бар. Бүт район шаарларга бөлүп бергенбиз. Өзүбүздөн дагын мынабы кампабызда сакталып турат муздатыштарда. Облус аймагында 58912 жараан вакцина алды. Пайызга алганда 37%'ни түзөт. Калктын муктаждыгын чечүүдө жер-жерде мобилдик бригадаларда иштеп жатат. Бактыгүл Мирадилова, Эрнис Азамат уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Борбордук шайлоо комиссиясы 28 ноябрда өтө турган парламенттик шайлоого карата бир мандаттуу округдардын чектерин аныктады. БШК шайлоо аймактарын аныктоодо калктын санына карап 100 000 адам жашаган жерди өзүнчө
округ катары бөлгөн. Маселен 428,5 миңден ашык шайлоочу бар Бишкекте 4 шайлоо аймагы, Ош облусунда Ош шаары менен бирге 9, Баткенде 3, Жалал-Абадта 7, Таласта 2, Чүйдө 6, Нарында 2, Ысык Көлдө 3 шайлоо округу болот. Учурда Кыргызстанда 3,617 миңден ашык жаран шайлоочулардын тизмесине кирген. Жаңы конституцияга ылайык парламентте 90 депутат болот. Жаңы жазылган мыйзам боюнча Жогорку Кеңешке 54 депутат партиялык тизме менен 36 эл өкүлү бир мандаттуу аймактан шайланып келет. Башка кабарлардан. Коомдук жана саясий ишмер Жусуп Абдрахманов Кыргызстандын өз алдынча өлкө болуусуна эбегейсиз салым кошкондордун катарында. Ал чынчылдыгы, даанышмандыгы жана мекенчилдик сезими менен айырмаланып турган. Быйылкы жылы өтүүчү Жусуп Абдрахмановдун 120 жылдык маарекесин отурлай Кыргыз Республикасынын баатыры жана Акшымкар ордени ыйгарылды. Алдыда СТВ каналынын кабарчысы Автандил Бактыбеков даярдаган материал. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөөчүсү, коомдук жана саясий ишмер Жусуп Абдрахманов ага элинин алдында сиңирген көөнөрбөс эмгеги үчүн жана ишмердин 120 жылдыгына карата Кыргыз Республикасынын баатыры жана Акшумкар ордени ыйгарылды. Эми Жусуп Абдрахманов бул баатырлыктан дагы жогору турган инсан. Себеби Кыргыз мамлекетин совет мезгилинде түптөөгө жан үрөп, ошону 1924 жылы Кара Кыргыз автономиялуу облусун түздөн түз түптөөгө салымын кошуп, аны союздук республикага айландырууда өзгөчө аракет кылып, Сталинге чейин кат жазып, ушундай бир эрдикти жасаган бул Жусуп Абдрахманов. Абдрахманов алгачкы кыргыз интеллигенциясынын эң көрүнүктүү өкүлү, мамлекеттүүлүктү түптөгөн улуттук лидер, советтик бийликтин каардуу репрессиясына кабылып, жалган жерден эл душманы атыккан улуу инсандын өлкөбүздүн өз алдынчалыкка жетүүсүнө кошкон салымы чынында эбегейсиз. Жусуп Абдрахмановдун жүрүм туруму дагы, айткан сөзү дагы, алдыга койгон максаттары дагы, анын өз алдынча жогорку билими жок болсо да, жогорку билимдүүлөрдөн да күчтүү билимге ээ болушу бул анын ушунчалык бир эрктүүлүгү. Ошон үчүн Жусуп Абдрахмановго мына 120 жылдыгы байланыштуу, эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына байланыштуу элдин өтүнүчү менен буга баатыр наамы берилип атат. Бул ошол баатырдан дагы жогору турар эле деп мен айта элем. Жусуп Абдрахманов жаш кезинен тарта мамлекеттик башкарууга аралашып, партиялык кызматтарда турган. Кыргыз АССР-нин эл комиссарлар советинин төрагасы болуп турганда болгону 26 жашта болгон. 26 жашында өкмөттүн башчысы болду. Бул ошол өкмөттүн башчысы болгону 7 жыл иштеди. Бирок 7 жылдын ичинде бул ошол кээде 20 жыл, 30 жыл ушундай кызматта иштегендерге караганда 7 жылда жарк этип ушундай бир өзгөчө жетекчилигин көргөзө алды. Ошондой эле 100 жылдыгы белгиленип жаткан Ахматбек Сүйүмбаевка дагы Кыргыз Республикасынын баатыры жана Акшумкар ордени ыйгарылды. Ахматбек Сүйүмбаев турмуштун түрдүү кыйынчылыктарын башынан өткөрүп, ак эмгеги менен бийик даражага жетишкен. Эмгек жолун алыскы Нарын жергесинде Катардагы бухгалтер катары баштап, Кыргызстанды Министрлер Советинин төрагасына чейин байсалдуу жолду басып өткөн. Бул кишинин эмгеги өтө зор. Өзү финансист, экономист, финансовый системада иштеп жүрдү. Анан 50-нчи жылдары министр финансы болду. Анда кийин 60-нчы жылы Искак Разаков бул кишинин жөндөмдүүлүгүн, потенциалдуу күчтүү кызматкер болорун билип туруп, Ош областына жиберген. Анда Ош областы бир эле облас болчу. Азыр жана мына Ош, Баткен, Жалал-Абад болот го, анда бир эле облас. Облсоком председатель кылып жиберди. Андан кийин обкомдун секретари болуп мына 10 жыл иштеди. Өз мезгилинин мыктысы Кыргыз СССР-нин финансы министри, Ош облустук аткаруу комитетинин төрагасы, Компартиянын Ош облустук комитетинин биринчи катчысы кызматтарын аркалаган. Кийин Кыргызстанды Министрлер Советинин төрагасы болуп, ошол кездеги өкмөттү дээрлик 10 жыл башкарган. 10 жыл иштеп, 60-нчы жылдары Ош областына Ленин ордени алып берген киши бул. Анан кийин председатель совет министри болуп жүрүп да 10 жыл иштеп аябагандай чоң мээнет кылды да. Ой, мунун баарын айтып берип отурсак мына манчаларыбыз жетпейт.
Сүйүнбаев Токтогул кесин курууда Ош облусундагы бир катар өнөр жайларды ачууга өбөлгө болгон мамлекеттик партиял кишмер болгон. Анын эл алдындагы эмгеги жогору бааланып, 2 ирет Ленин, 3 ирет эмгек кызыл туу ордендер менен сыйланган. Автандил Бактыбеков, Келдибек Уланбеков, СТВ. Бул жана башка кабарлар топтому менен биздин социалдык баракчалар аркылуу таанышып турсаңыздар болот. Эпид кырдаал басаңдап калганы менен санитардык талаптарды аткаруу маанилүү. Муну менен өзүңүздүн жана жакындарыңыздын саламаттыгына кам көргөн болосуз. Эфир аркылуу көрүшкөнчө.